Азыр аксакалдар айтып атат, ушу асфальт басылганына 65 жыл болгон болчу дейт. Ошондой болду беле, ата? Кыргыз эл баатыры. Эки ажыны мас кылайлы кымыз менен. Yaqin kunlarda Qozog'iston, boshqa yurtlar bizga bir oy kelib ishlab bering deyatuvdi. Kecha internetda o'qidim. Arabiston chaqiryapti. Bir oyga kelib. Качан жуусуңар эми жол учпай эле? Индемей эле отурасыңар. Assalomu alaykum. Ahvollaringiz yaxshimi? Сиз кандай, жакшысызбы, ата? Кандай, жакшысызбы? Жакшы. Калгасы кандай, жакшысызбы? Аба кандай, жакшысызбы? Салам алейкум. Салам алейкум. Кандай, жакшы? Келин ыңгайлуу. Кыргыз эл баатыры. Кандай дейм, кандай дейм? Кандай, жакшысызбы? Кандай, жакшы? Кызым, кызым. Кызы, атың ким, кызым? Атың ким? Асия. А? Асия. Асия. Лакирдек иштек эмес у. Азыр хардам, хардам, har kime birdan, birdan. Аха, аха, ахай. Ваха, ваха, вахай. Тынчтык болуу өлкөмдө болбосо экен жамандык. Эй, эй, адамдар, эй, адамдар, каалаганым жакшылык, тынчтык болуп өлкөмдө болбосо экен каршылык. Сөз Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шербаматовичке берилет. Мына өзүңүздөргө жакшы белгилүү, туп туура мындан 7 ай мурда, мынакей, менин бүгүн Ош шаарына мэр болуп келгениме 7 айдын жүзү болду. Бүгүнкү 23-январь күнү мага урматтуу президентибиз указы менен Ош шаар мэри кылып жиберген болчу. Толук 7 ай болду. Урматтуу коллегалар, мынакей, сиздер менен бирдикте, жалпы эл менен чогуу, менин мэриядагы иштеген чогуу коллегаларым менен чогуу жапа тырмак баары чогулуп, 7 ай бою чуркап жүрөбүз. Азыр, мынакей, эртерээк жумушту баштадык болчу, эртерээк мынакей бүтүрдүк. Анткени мынакей азыр сентябрь кирип келди. Сентябрь, октябрдан баштап жаан чачын башталат, күз келет, ишибиз бир аз солгундай баштайт. Ошон үчүн биз эртерээк камынып, мынакей, жасаган иштерибизди батыраак бүтүрдүк. Ушул Куренкеева көчөбүздүн акыбалын билесиңер. Мынакей, могул жерде менин атам турат. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Атыңыз ким эле, ата? Исак абабыз турат. Атабыз, ушул жерде кайсы жылы асфальт басылды дедиңиз? Мен армияга кеткенмин 65. 65-армияга кеткенсизби? Ошондо армиядан келгениңизге канча жыл болду, ата? 60 жыл болду. Атам армияга баратканда асфальт басылган экен. Армиядан келгенден бери 60 жыл, 65 жыл болуптур. То есть ушул жердин асфальт төшөлгөнүнө 65 жыл болду. Мына, 65 жылдан кийин гана асфальт төшөлүп атат. Урматтуу шаардыктар, бул баардыгы биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин, урматтуу генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевичтин ушул Ош шаарына жасаган эмгеги, ошо Ош шаарына кылган мындай көңүл бөлгөндүгү деп эсептейм. Анткени ошол эки киши келип, шаардын акыбалын көрүп, жолдорун көрүп, кокуй жасабаса болбойт экен деп, 2 миллиард сом акча бөлгөн. Ошол 2 миллиард сомдун ичинде биринчилерден болуп, алгачкылардан болуп ушул жол ачылып отурат, Куренкеева көчөбүз. Мунун жалпы узундугу, өзүңөр жакшы билесиңер, 1 километр 400 метр, ширинасы, кенендиги 23 метр, төрт тилкелүү, үчүнчү категориядагы жол. Лотоктор, тротуарды мына жетишпей калды, кудай кааласа, тротуар басылат и жашылдандыруу зонасы менен. Урматтуу шаардын тургундары, мынакей, баардыгыбыз машина айдайбыз, баардыгыбыз көчөдө жүрөбүз. Мындай жол эч жерде жок. Биз, мынакей, урматтуу президентибиздин бир эмеси менен, көңүл бөлүүсү менен ушул жолубуз болуп калды. Бул биринчи ачылышыбыз болду, мына, Күреңкеев көчөнү. Мына, бир 3 күндөн кийин 10 күн подряд жол ачабыз, 10 күн подряд жол ачабыз, анткени жолдорубуз баардыгы бүтүп калды, баардык жолдорубуз бүттү. Мына, Черемушкада Имам Саидов бүттү, Муминова бүттү, Волгоградский бүттү, Темирязова бүттү. Дагы кайсы көчө бар болчу? Я Наваи көчөбүз бүттү. Беш көчөнү ачабыз, кудай кааласа. Андан сырткары, мынакей, тетиги автовокзалдан баштап мынабу АКБК эме, Асрамкуловага чейин дагы асфальт төшөп келатабыз, Курманжан датка энебиздин атындагы көчөнү, аны ачабыз, кудай кааласа. Тетиги юго востокто Гринзаводдон баштап тетиги конечный автобус, троллейбустун конечный чейин жолду тоже проспект кылып, төрт тилкелүү кылып жасап бүтүп калдык, аны ачабыз. Кудай кааласа, 10 күн подряд жол ачабыз. Мен дагы бир жолу айтып кетейин: Ош шаарына кызмат кылыш үчүн Ош шаарыбызды жүрөгүбүздөн сүйүшүбүз керек. Ош шаарыбыз биздин жүрөгүбүз болуш керек, Ош шаар биздин каныбыз болуш керек, Ош шаар биздин жаныбыз болуш керек. Кичинекейибизден баштап, ошо тайтайлап баскан жаш баладан баштап аксакалдарга чейин биз жолду, Ошубузду сүйбөсөк, эч качан өнүкпөйт. Жок, бул мусор таштап кой, бул мусорду тазалык алат, бир эмени таштап кой, муну келип зеленхоз алат, муну акимчилик алат же буну мэрия алат деген болбош керек. Урматтуу туугандар, ар бирибиз өзүбүздөн башташыбыз керек, ар бирибиз тазалыкты карашыбыз керек, тазалыкты карашыбыз керек. Эрте жаздан баштап, кудай кааласа, эми быйыл кеч болду, эмки жылдан эрте жаздан баштап баардыгы жапа тырма чыгып алып, жолдорго тал-теректерди, бактарды, гүлдөрдү эгебиз. Мына, кудай кааласа, быйыл мына 20-октябрга чейин Ош шаарында 80 километр жол бүтүп атат, 80 километр. Мындай эч качан болгон эмес, туугандар. Мен 80 километр ичинде 7 километр 400 метр тетиги Ош Ноокаттын жолун Минтранс жасап атат, аны эсептеген жокмун. Анан мореки Жумабаев Онадырга кеткен көчөнү эсептеген жокмун. Аны мен ровно 100 километр болот. Андан сырткары, урматтуу туугандар, андан сырткары 40 километр тротуар басылды, 40 километр тротуар. Биз өзүбүз күйбөсөк, шаарыбызга эч ким күйбөйт, эч ким күйбөйт. Башка жерден келип биздин шаарыбызды оңдоп бербейт, туугандар. Четтен келип ким оңдойт? Ош силерге керек, Ош мага керек, Ош биздин неберелерге керек, Ош биздин балдарыбызга керек, Ош шаарыбыз биздин кыздарыбызга керек. Биз кармашыбыз керек Ош шаарыбызды, мындай алпестеп, жакшынакай баладай кылып, сылап сыйпап, өөп жыттап отурушубуз керек Ошубузду. Анан ошондо Ош өсөт, ошондо Ошубуз кеңейет. То есть биз Ош шаарды эми көкөлөп өстүрүп, биз келечекте мегаполис кылышыбыз керек. Ош десе, баардыгы сүйүнүш керек. Ошто могу Орто Азиядагы баардыгы келип, биз Ошубузга келип келиш керек, ак буурабызды көрүшүбүз керек, көрүш керек, сууларды көрүш керек, тообузду көрүш керек, жолдорду көрүш керек, курулган үйлөрдү көрүш керек. То есть биздин Ошубуз менен баардыгы, биздин тегерек четте, жака белде жашаган баардык мамлекеттер биздин Ошубуз менен суктаныш керек. Аны ким жасайт? Аны, урматтуу туугандар, силер жасайсыңар. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим! Менин атым Чынара. Биздин кызыбыз Асанова Фатима 5 жашта. Ушул бир жылдан бери ОЛЭ деген оору менен ооруп келет. Ушул Фатиманы дарылатканга. Мүмкүнчүлүгүбүз жетпей аткандыктан, сиздерге кайрылып жатам. Урматтуу кыргыз элим, кайдыгер карабастан 50 сом, 100 сом жардамыңыздарды аябай жардамдашып койсоңуздар, бизден болбосо да Аллах Тааладан үч эселеп, беш эселеп кайтсын. Бала ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен. Кызыбыздын ар бир күн ооруганы, ар бир түн ооруганы биз үчүн өтө кыйын болуп атат. Сиздерден суранарым ушу, бизге жардам кылып коюңуздар. Кызыма кетчү операцияга 8000 доллар акча керек болуп жатат. Сиздерден суранарым, кызыма жардам берип коюңуздар. Бизге жардам колун сунам дегендерге М Банк, 0401 Шарипа деп чыгат, өзүмдүн апамдын картасы. Ал эми Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, 7240 Элдиар деп чыгат. Өзүмдүн иним азыр Россия өлкөсүндө такси болуп иштеп келет. Кошкон салымыңарга бизден болбосо да Аллах Тааладан кайтсын. Силер жасайсыңар, аталар, биз жасайбыз, силер менен бирдикте чогуу жасайбыз. Урматтуу аталар, урматтуу апалар, урматтуу эже карындаштар, анда дагы бир жолу ушул Күреңкеев атындагы чоң үчүнчү категориядагы төрт тилкелүү жолубуз ак жол той болсун. Ушул жолубуз дагы, атабыз айтып кетти, 65 жыл турду эле деп, ушул да бир 70 жыл туруп берсин, куттуу болсун. Рахмат чоң. Жеңиш Ишматович, баягы сөзүңүздүн үстүңүздөн чыктыңыз деп айтсак болот. 6 айда шаарга бир жаңылык киргизем дедиңиз эле. Бүгүн 7-айда шаарыбыздагы чоң жаңылыктарды, чоң иштерди көрүп отурабыз. Бул үчүн элдин атынан, депутаттардын атынан сизге ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү Мураталы Күреңкеев атындагы көчөбүздүн ачылуу аземине, кызыл лентасын кесүү аземине баарыңыздарды чакырабыз. Ажеке, келиңиз. Эки ажыны мас кылайлы кымыз менен. Кана, бисмилля рахмани. Кана, ак жол деп болсун жолубуз. Ата. Кана, баскыла. Бисмилля рахмани рахим. Армияга 65-жылы кетсеңиз, армиядан келгениңизге канча болду? Аба, 60. Урмат. Южный жерде өзүмдүн немеге көчүргөндө түшкөн да. Урматтуу журналисттер, бул жол төрт тилкелүү жол болду. Узундугу 1 километр 400 метр. Кеңдиги 23 метр. Төрт тилкелүү үчүнчү категориядагы жол. Азыр мына көзүңөр көрүп атасың, тротуары калды. Кудай кааласа, тротуарын жолду ачып туруп, анан жасайлы деп чечтик. Бул урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич 2 миллиард сом бөлүп берген. Ошол 2 миллиарддын эсебинен жасалды. Жалпы кеткен каражат 202 миллион сом кетти. Бул ошол республикалык бюджеттен бөлүнгөн акчага ушул жолду жасадык. Бул биринчилерден болуп ачылды. Кудай кааласа, мындан башка дагы жети көчөбүз бар. Ошол жана 2 миллиарддын ичинде эле? Бул, ооба, 2 миллиарддын ичинде. Түнкү жактан системалар дагы? Бар, каралган. Тете үстүнө жетишпедик да, жолду ача берели дедик. Каралган, полный жарыктандырып, бүт каралган. Муздар кулук болсун, ажаба. Ыраазысыздарбы? Саламат. Кут болсун. Ыраазысыздарбы, аба? Ата, жол кулук болсун. Ак жол той болсун. Ак жол той болсун. Ак жол той болсун. Ак жол той болсун. Ыраазысыздарбы, ажаба? Rahmat. Sog' bo'lsin. Prezidentimizga ham rahmat. Азыр аксакал. Азыр аксакалдар айтып атат, ушу асфальт басылганына 65 жыл болгон болчу дейт. Ошондой болду беле, ата? Ошондой болгон. А? 50 yıl oldu. Бир цивилизация болот экен да, мына кудай кааласа. Бул хаммамыздын мехнети. Аллахтын эмеси менен. Кана бир бата бериң анда, ооба. Амин. Эл журтубуз тынч болсо, аман болсо. Жерибиз тынч болсо, кызмат кылгандар аман болсо, сау болсо, ушу азабасы жеткирсин. Аллаху акбар. Каптыр, жакшы. Ажаба, жаңы жолу бир басайлы, жол кулук болсун. Рахмат, рахмат. Кулук болсун, ажаба, жолуңуздар. Кулук болсун, кулук болсун. Качан жуусуңар эми жол, учпай эле. Индемей эле отурасыңарбы? Азеке, кандай, жакшыбы? Өзү кандай, жакшыбы? Канализация, водопровод полный жаңыланды. Ажым, кандай, жакшыбы? Жакшыбы? Демдүүсүзбү? Ажаба, кандай, жакшыбы? Чарчамайапсызбы? Ата, кандай, жакшыбы? Жакшы, жакшыбы? Кудайга шүкүр, жакшы. Ата, кандай, жакшыбы? Жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Ажым, кандай, жакшыбы? Салам алейкум. Ажеке, кандай, жакшысыздарбы? Саламат. Ажаба, ыраазысыздарбы жолго? Кана, бир бата бериң, кана, жолго. Амин, балдар. Амин. Amin. Амин. Mana domlamiz keladi. Кана дамлабыз? Ажеке. Hazretki Allah uzoq umr bersin. Ishlarga iqliq bersin. Yaqin kunlarda Qozog'iston, boshqa yurtlar bizga bir oy kelib ishlab bering deyatuvdi. Kecha internetda o'qidim. Arabiston chaqiryapti. Bir oyga kelib, O'shdan beri birga ishlab ber. Biz siymaqtanamiz. Alloh uzoq umr bersin. Bolalaringizni rohatini bersin. O'rta Osiyoni ichida eng miqti oli qilib cho'qilish o'tkazadigan rahbarligini siz qilib bering, podshoh. اللهم بارك فيما أعطيت لنا وبارك فيما تعطي لنا وفقنا لما تحبه وترضى. Ажаба, prezidentibizga Amin. qamchilik qilishga bir bata berib qo'yamiz. Ya Rabbi, bütün dunyo mamlakatlarini ichida Qirg'izistonimizni ilk mamlakat. Dunyoni taniqli, rivojlangan, miqti mamlakat qilishlikka xizmat qilayotgan podshoyimizga, prezidentimizga, Sadırbek Nurgoyev hazratlariga uzoq umr, sihatligini yana mustahkam qilishini so'rayman. Ya Rabbi, bu ilk Qirg'izistonimizni tinch ushlab turgan, chegaralarini, qonunlarini qarmab, to'g'ri yo'lni ko'rsatib turgan Qamchibek og'amizga uzoq umr ber, ya Rabbi. Bularda nima niyat bo'lsa, hosil ayla, ya Rabbi. Biz Qirg'iziston uchun jonimizni fido qilamiz. Qirg'iziston uchun ular jon kuydiryaptimi? Nima niyati bo'lsa, o'zing hosil va vosil ayla, ya Rabbi. Allohu akbar. Muborak bo'lsin. Bo'ptir, yo'llar qutlug' bo'lsin, bo'ptir, yaxshilikqa. Mana shu bitta, mana shu muborak bo'lsin. Bismillah. Muborak bo'lsin. Maşallah. Maşallah. Bismillah. Hammamizni otamiz bo'lib xizmat qilib yurgan. Allohu akbar. Rahmat, chong, chong rahmat.